Саламатсыздар мы. Өткен аптада парламенттин депутаты Атамекен партиясынан шайланган жана мурдагы башкы прокурор Аида Салянова каршы кылмыш иши ачылды. Мындан 6 жыл мурда адвокат Алексей Елисеевтин лицензиясын кайрадан күчүнө келтирген деген күнөө менен андай болбош керек экен ал мезгилде бийликтин логикасы боюнча. Ушул маселе боюнча талкуу, ушул жана башка маселелерди талкуулоо үчүн биз студиябызга Аида Салянованын өзүн чакырдык. Куттуктайм сизди. Өзүңүз канча мыйзамдарды аткарып, мыйзамдын артынан жүрүп, эми өзүңүз кайра кылмыш иши сизге каршы ачылып жатат. Куттуктаган жакшыбы, жаманбы? Мындай иш менен. Эми куттуктоо болбойт, бирок атыңыз чыгып атат, туурабы? Бир чети. Кандай болду эле ошол 10-чу жылы мыйзам боюнча Елисеев мурда адвокат болуп жүргөн экен, анан жана Цариеге зам болуп дайындалганда өзү арыз берип лицензиясын токтоткон экен, анан кийин революциядан кийин кайра өзү арыз берип, өзү келген эмес, бирок бир аркылуу берген экен, кайрадан күчүнө келтирилсе күчүнө келтирипсиңер. Бир нерсе бузулган жок беле ошол учурда эреже же бир мыйзам. Рахмат сурооңузга. 2010 жылы Алексей Елисеевке жандандырылып атат. Лицензиясы, бул адамдын лицензиясы бар болчу, 2009 жылы берген экен. Мен 2002 жылы берген экен. Мен өз анан 2010 жылы башында токтотуп атат да. А июнда бул кишиге лицензия жандандырылып атат. Мен буйругу менен жандандырылып атат да. Эми адвокатка лицензия бергенде, жандандырганда, же болбосо токтоткондо бир мыйзам менен баягы тастыкталып, бир мыйзамга баш ийиш керек да ушул процедуралар. Бул мыйзам адвокаттар жөнүндө, адвокаттык ишкерлик жөнүндөгү мыйзам. Ушул бир негизги ушул мыйзам да. И бул мыйзамда так даана жазылган: кайсы учурларда адвокат болгонго мүмкүн эмес деген норма бар. Кайсы учурларда адвокатка лицензияны бербей койсо болот, жандандырбаш керек деген норма жок негизичи. Эгерде жалпысынан ушу мыйзам менен кеткен болсок, анда кайсы учурларда жандандырбаш керек деген жок. Демек баардык учурларда эле автоматтык түрдө жандандырып бериш керек. Бирок юстиция министрлиги ушундай баягы мурун эле ушундай бир жолго түшкөн экен да, баягы адвокат лицензия алып атканда кандай талаптар коюлган болсо, жандандырылып атканда дагы ошондой талаптарды коюп, практика жүзүндө болуп калыптыр. Эгерде бирок мыйзамды алган болсок, мыйзамда ошо жандандырганга эч кандай талаптар жок. А жанагы мамлекеттик кызматта болгон адвокат болбош керек дегенчи? Мына ал ошол негизи адвокат, кайсы адам адвокат боло албайт деген жалпы нормада ошол жазылган, а жандандыруу боюнча да жазылган эмес да. Ким мисалы үчүн адвокат боло албайт? Эгерде сиз айтып аткандай мамлекеттик кызматта иштеп аткан болсо, эгерде анын башка жарандыгы болсо, эгерде ал өзүнүн каалоосу менен адвокат болбойм десе, ал эгерде орук чал болсо, же болбосо ага карата өкүм бар болсо, соттун өкүмү бар болсо. Мына эгерде биздин азыр айтып аткан ситуацияны айткан болсок, бул жерде соттун өкүмү болуш керек. Анткени бийлик органдары бүгүн айтып атпайбы, мына кылмыш иши козголбоду беле, мына ал издөөгө жарыяланбады беле, Елисеев деп айтып атпайбы. Мына эгерде ушул таристен чыккан болсок, кеткен болсок, анда сөзсүз түрдө соттун өкүмү, обвинительный приговор болуш керек болчу. Анан ошондо гана анан ага лицензияны жандандырбай койсок анда болмок да. А башка эч кандай мыйзамда бир дагы ушу талап жок болчу, жандандырбай койгонго андай мүмкүнчүлүк жок болчу мыйзам боюнча. Сот иши ачылган ал кезде? Жок, сот иши да ачылган эмес. Мындай деп атат да, кылмыш иши козголгон дейт, издөөгө жарыяланган дейт. Мейли 10 кылмыш иши козголсун, мейли 30 жолу издөөгө жарыялансын, бирок ал мыйзамда жазылган эмес. Мыйзамда соттун гана өкүмү болсун деп жазылган. Сотто акталып кетиши мүмкүн да?
сотта акталып да кетиши мүмкүн, туура акталып да кетиши мүмкүн, бирок бул иш сотко да жеткен эмес да. И ошол кезде кылмыш иши бар деген дагы прокуратурага кагаздар келген эмес, андай жок болчу. Балким, мына мисалы үчүн азыр айтып атпайбы, ошондо айтып атпады беле, элдер айтып атпады беле, СМИ айтып атпады беле. СМИ айтса, балким айткандыр, бирок прокуратурадан официалдуу каттар келиш керек болчу менин юстка. Андай каттар болгон эмес. И ошону мисалы үчүн ошол эле курирующий зам азырлайт атат да, эч кандай андай маалымат болгон эмес, кылмыш иши козголду деген маалымат болгон эмес менин юстта деп. Курирующий зам деген сиздин замыңыз ал кездеги. Ошол кездеги зам эмне үчүн курирующий, анткени бир чоң башкармалык бар, адвокатура жана нотариат маселелери боюнча, и ошол баягы направленияны жетектеген, ошол направленияны баягы координация кылып иштеген атайын зам болот. Ал киши даярдап келген. Ал киши даярдап келген. Анын өзүнүн да бир ою же айтканы бар да, бул мындай экен, тигиндей экен деп кыскача силерге түшүндүрүп кол коюудун алдында эмне деп айтылган? Туура, ал киши даярдап алып келип атат, буйрукту даярдап алып келип атат. Мыйзамга ылайык биз лицензияны жандандырышыбыз керек деп атат. Жандандырбай койгонго бизде укуктук негиз жок деп доклад берип, андан кийин койдурулуп атат да. Бирок дагы бир убакыт, баягы убакыт кетти буга, анткени мен дароо кол койгон жокмун Елисеев дегенден кийин. Өзүм эми мындай да баардык эле документтерди министрден мындай убактысы жетпейт, бүт документтерди, анткени аппараттар бар, атайын баягы кызматкерлер бар, аны иштетет. Эми мисалы үчүн министр да ишенет да өзүнүн кызматкерлерине. Ошон үчүн алар жазган жумушту кайра башынан эч качан министр жазып чыкпайт, анын андай убактысы да болбойт. Ошон үчүн баягы бир принципиалдуу маселелер болсо, же бир дагы бир суроо жараткан маселелер болсо, министр карап чыгыш керек деп ойлойм да менчи. И бул маселе да ошондой маселе болду. Елисеевке тиешелүү болуп атканда менде бир күмөн болду. Ошон үчүн өзүм дароо кол койбой, мен карап чыктым да материалдарды. Анан качан материалдар мыйзамга туура келет экен деп ошол зам министрдин сөзүнө ынанып, өзүм карап чыккандан кийин анан ии кол койсо болот экен деп анан кол койгондогум. Канча убакыт өттү эле ошо? Ошо бир 2-3 күндүн 2-3 күнго дейм. Анткени ал бир күндө чечилген эмес. Ал ушу бир 2-3 күн кеткен. Карап чыккандан кийин өзүңөр бердиңерби мына деп же кайра ошо? Жок, ал биринчи жолу мисалы үчүн мага документтерди алып келип атышпайбы, андан кийин зам министр баягы убакыт, аларда да убакыт бар да, ошол убакыт өтүп атканынанбы же балким ошондой тартипке салынганба жумушу эми бир туура эмес баягы күмөн, балким өзүнүн бир кызыкчылыгы бар эле деген күмөн айткандан алысмын мен. Бирок ал киши кайра кирип, өзү кирип, эки жолу тең. Ал киши кайра кирип, замдын белгиси менен болуп атат. Ооба, ал киши кайра кирип, кол койла элек бул, кол коюп бересизби деп кайра кирип атат да. Кайра эле ошол мыйзамга эч кандай карама каршылык жок деп доклад берип атат. Анан ошондо карап туруп, анан кийин баягы корреспонденция жалпы кандай чыкса, исполнительдер аркылуу, приемный аркылуу кетет кайра, и ошентип эле кагаздар кеткен. Бирок азыр ал киши кичине башка сүйлөп атат, туурабы? Ал киши эң башында эле кызык нерсе мындай болду да, ал эң башында эле Салянованын установкасы менен болгон бул деп чыкты. Силердин демилге болуп калып атат анда. Эми анын айтымы боюнча ошо сыяктуу десем мындай да, эми эгер так айтканда Алмытов айтып атат. Ооба, ошондо буйрук даярдаганбыз деп атат. Буйрукту даярдаганбыз. Буйрук мыйзамга туура келет деп атат. Биз Елисеевке лицензия бербей койгонго негиз жок болчу деп айтып атат. Бирок дейт, саясий акыбалды эске алып дейт, мен Салянова киргем, сиз бизге ориентация бериңиз, эмне кылалы деп мен киргем Саляновага деп атат да. Анан ушинтип айтып, ушинтип калып айтып баштаганда мен өтө таң калдым да бул адамгачы. А кийин ушинтип айта баштагандан кийин бүт СМИнын баары жазып чыкты. Ушинтип Салянова өзү указание берген турбайбы деп чыкты. А ушул СМИлердин баары тараткандан кийин анан жанагы аудиозапись чыгып атат да. Ал аудиозаписьте айдан ачык көрүнүп турат. Ал өзү алып келип,
анан бир да жол эмес кийин кайра кирип, анан буйрукка кол коюлганы билинип турат да, аудиозаписте. Демилгечи өз экени билинип турат. Ошентип улам кирип анан кол койдуруп кеткени билинип турат да. Бирок ошого карабай эми адамдын калпы чыгып атат да. Бирок ошо калпы чыгып атканынан уялып калбай, ал кайра эми мына бүгүнкү чейин гезиттерге интервью берип жүрөт да. А ушунун артында бийлик барбы деп кандай деп? Мен ойлойм, бар деп, анткени эми кандай болсо дагы адамдын ушунчалык баягы тагыр принциптери жок. Эч бир баягы бир адамдык сапаттарынан таптакыр эч нерсе жок деп ишеним келбейт да. Мен эми ушу Мамбеталиеванын эле колунан баары келип атат деген ойдон алысмын. Мунун артында сөзсүз түрдө бийлик бар. Анын үстүнө иш, мисалы үчүн менин үстүмөн иш козголо элек деле. Президент Атамбаев өзүнүн пресс-конференциясында айткан. Елисеев боюнча толтура мыйзам бузуулар болуптур деп. Эми чечим да кабыл алынат болчу мен ойлойм. И буну фракциядагы айтып чыккан заявлениясы менен бул президенттин түздөн түз көрсөтмө берүүсү, президенттин түздөн түз тергөө органдарынын ишине кийлигишүүсү деп. Анткени ошондон кийин бир нече убакыттан кийин эле иш козголуп атат да. Эгерде сиз эмес башка бирөө сиздин деңгээлиңиздеги бирөө ушундай лицензияга укугу бар болсо, мисалы үчүн кол коюп берсе ката кетирген болот да, бербес керек болгон учурда берип койсо кандай жаза болушу мүмкүн эле? Бербей коюш керек болуп туруп анан берген болсо мындай да сөгүш же жумуштан алуу же жок, мындай да мен бир нече основанияларды айтпадымбы, кайсы учурларда бербей коюш керек эле депчи. Мен ойлойм, негизи жаза ошол баягы нарушенияга жараша болмок деп ойлойм. Анткени мисалы үчүн адамдын үстүнөн өкүм бар болсо, соттун өкүмү бар болуп атса, анан ошону министр билип туруп анан лицензия берип коюп аткан болсо, анда мен ойлойм, эми эң көп дегени ошол дисциплинарный взыскание болот да. Бөлөк кеп эгерде берип атканда аны менен мисалы үчүн пара алып же болбосо ошол адамдар менен бир сүйлөшүүлөргө барып бир коррупциялык бир схема болсо, анда сговор болсо, анда ошол лицензияны берди деп эмес, анда по факту кандай иш кылса ошого жараша баа берилиши керек болчу да. Бирок ал лицензияны берди бербеди деген факт менен эле эмес. Демек жанагы дисциплинар деп атасыңар, сөгүш. Максимум сөгүш болуп ошондо дагы негизи бар болуп анан ката кетирилген болсо сөгүш болушу мүмкүн. А бул жерде бир дагы негизи жок болуп атып анан жанагы чоң статья менен канча дейт, 8 жылдан 12 жылга чейин деп атабы? Ооба, бул оор статья да, өтө оор кылмыштар эмес, өтө оор кылмыштардын категориясына кирет да. Ушундай иштин өзүн козгоо жөнөкөй нерсе эмес да, көрсөтмөсү жок. Туура, жөнөкөй нерсе эмес. Анын үстүндө мына акыркы убактарда негизи көп эле бийликтин баягы мыйзамсыз иштери жөнүндө айтып атпайбызбы? Көп учурда ошондой баягы күнөө тагуу бир оор маселелер боюнча болот да. Адамдар түшүнгөнгө татаалыраак болот да. Анан баягы карапайым эл бул туурабы же туура эмеспи деп күнөө санап калгандар бар да. Бул мисалы үчүн Елисеевке лицензия өтө оңой нерсе да. Карапайым юриспруденциянын кабары жок адам деле эгерде ушул мисалы үчүн азыр биз берип аткан маалыматты жакшыраак кунт коюп окуп койсо эле түшүнөт да адам. Демек ушул иш менен дана баягы лакмусовая бумажкадай бул эле билинип калат да. Бүгүн негизи бийлик эмне менен алек болуп атканы, ошон үчүн мен ойлойм, бул коомго дагы бир четинен жеңилдик болот. Мындай ушундай бир баа бергенгечи, бийликтин бүгүнкү кыймыл аракетине баа бергенге бир даяр оңоюраак бир кейс болот да. Кандай иштеп атат, кандай нукта иштеп атат деп. Анан дагы бир нерсени айтып кетким келет. Пленум бар экен,
Верховный суттун, жорко суттун пленумунун түшүндүрмөсү бар экен да. И ал жерде ушул статья боюнча мага коюлуп аткан, бүгүн коюлуп аткан статья боюнча атайын өзүнүн түшүндүрмөсү бар экен. Ошол түшүндүрмөдө мындай деп жазылган: 304-чү статья боюнча сөзсүз түрдө материалдык ущерб болуш керек деп. Бул ущерб болуш керек дейт да, состав өзү материалдык дейт. Зыян тийген. Сөзсүз түрдө зыян болуш керек дейт. Эгерде зыян болбосо, анда бул дисциплинарный эле болот деп атат да. И то ал эми чынын айтсам, юрист катары айтсам, ал бул жерде дисциплинарный жөндө дагы негиз кеп жок да, анткени мыйзам менен в строгом соответствии с законом болуп атпайбы. Эгерде мисалы үчүн ушундай политическая целесообразность менен баягы жетектесек, өзүбүзгө ошону жетектөөгө алсак балким, анда кийин бир канча жыл убакыттан ал гарантия жок. Канча бир жыл убакыттан кийин, бийлик алмашкандан кийин, мисалы ким билет, дагы кандай бийлик келип калат, туура кайра ошо Елисеевке бербей койгонсуңар, ошондо туура эмес бергенсиңер, мына мыйзамда так даана жазылып турат, силер бербей койгонсуңар, мына ошондо иш козголсо болот да. Анткени ал жерде ущерб бар, анткени адам ошо лицензиясын алып өзүнүн укугу менен колдоно албай калып атат да. Ал бөлөк маселе. Упущенная выгода болушу мүмкүн. Упущенная выгода деп аны дагы эметип доказывать этсе болот, бирок негизи адамдын укугу баягы бузулуп атат да. Ал өзүнүн укугуна, баардык адамдарда эгерде требованияларга соответствовать этсе ушундай укук бар да, ошондой иш менен адвокаттык иш менен алектенгенгече, эгерде талаптарга жооп берсе. А эгерде биз алып туруп эле мыйзамды эч карабай туруп эле жок деп бербей койсок, мисалы үчүн мына ошондо бул муну кылмыш десек болот, бул злоупотребление десек болот да. А мыйзамда жашынакай жазылып турган жерден биз берип аткан эч кандай кылмышка тиешеси жок. Анан ошол маселени дагы ошо пленум, мына азыр конституция кабыл алынды, пленумдун чечимдери баардыгына, баардык сотторго милдеттүү. Милдеттүү. Ошол пленумдун чечими качан чыккан? Бир кезде. Ооба, мен азыр жок, жакында эмес. Мен так айта албайт экенмин, 2008-2009. Колдонуш керек. Колдонушу керек. Ал күчүндөгү чечим, пленум чечими. А мынау ушул ушундай бир жөнөкөй бир нерсе менен аябай оор кылмыш сыяктуу кылып козгоп жатканы, бул саясий куугунтук деп атаса болот го. Анткени Ата Мекен партиясы каршы чыкты, каршы добуш берди, жанагы референдумга каршы, башка нерселер боюнча айтылып жатат. Анан жакында президенттик шайлоо болуп кетиши мүмкүн, туурабы? Же мөөнөтүнө чейин, же өзүнүн мөөнөтүндө балким эмдиги жылы ошол шайлоо менен байланыштуу болушу мүмкүнбү? Кандай деп ойлойсуз? Өзү мисалы үчүн Атамбаев айтпады беле 2014 жылы Салянова президент болгону татыктуу деп. А ошо татыктуу адамдарды президенттик шайлоого чыгартпай коюу максатында мисалы үчүн. Эми саясий куугунтук деп айтканга толук негиз бар. Биз буга чейин айтып аткан сөздөрдүн баарын эгерде жыйынтыктап келип отурган болсок, анда саясий куугунтук деп айтканга толук негиз бар. Анткени мына 6 жыл болду лицензиянын берилгенине. 6 жыл бою, 6 жылдын ичинде улам бул маселе көтөрүлүп келди. Бул маселе эч ким билбейт деген бул чындыкка туура келбейт. Анткени көбүн эсе мен баягы бирөөнү чоң баягы үлкөн чиновникти жоопко тартканда улам пайда болуп аткан бул маселечи. Өзү ушундай деген сыяктуу же жок, мындай менин кыймыл аракетимде бир кынтык тапканга ар түркүн аракеттер болчу да. И ошол аракеттердин ичинде ушул дагы маселе козголуп келчү да дайыма. Бул биринчи жолу чыгып аткан маселе эмес. Ошо Елисеевке убагында туура эмес лицензия берип койгон деген айтылып калчу да Баймабай эле. Ошондой аны муну эч ким билбейт, ошол эле Атамбаев билбейт дегенге эч ким ишенбейт. Анткени буну баары эле угуп жүргөн бул маселени. Бирок эч кандай укуктук баа берилген эмес. Анткени ошол кездерде мисалы үчүн эң биринчи жолу прокуратура 10-чу жылы запрос кылган экен Минюсттан ушу Елисеевке кандай жагдайда берилген лицензия деп. Ибраев, ал кезде Ибраев ИО прокурор экен, ошол маалда эле келген экен Минюстка запрос. Материалдарды бергиле, карап чыгалы деп берген экен. Ошондо да материалдарды беришкен экен алар. 10-чу жылы ошондо эле каралган. Бул бир. Андан кийин жанагындай мен айткандай улам баягы бирөөгө Саляновдун иш аракети жакпай калса эле улам ушул маселени көтөрүп атышты. Анда дагы
қаралып тұрғанда бұл мәселе. И ошондо ешбір укуктук баа берилбей турган, 6 жылдан кийин бүгүн ушу жөнүндө кеп козголуп атканы мунун өзү эле ушу саясий куугунтук экенин жөнүндө айгинелеп турат. Президент шайлоо менен кандай байланышы барбы? Президенттик шайлоо менен аны менен деле байланышы болуп мүмкүн, катышпай калсын деген. Туура, ошо мен да ушуну айткым келип атат, анткени эң баягы эффективдүү курал деп ойлоп атат бийлик. Бул адамды каралоо. Бул ушул адамга өтө бир негативдүү образды түзүү. Ушул жумушун бийлик бүгүн абдан сонун аткарып келатат да. И ошо оюдагы, ошо Салянавада, как можно, как мүмкүн болушунча шансы азыраак болсун. Эгерде 17-нчи жылы чыгам деп калса, мүмкүн болушунча мүмкүнчүлүгү аз болсун деп ошого болгон аракеттердин баарын ошого жумшап атат. Башынан баягы каралоо компаниясы эле ошондо эле ушул сценарий болчу, ошол сценарий менен акырын келатат. Бирок бул бир баягы кичине эметип калат, өчкөнсүп калат бул тема. Мени баягы жоопкерчиликке тартуу маселеси кээде бир чоң кайра дагы бир күч менен чыга берет да. Улам бул бир маселе, мен бир позиция менен чыкканда эле бул жаңы күч менен чыгат да. Ошо адамдарды жопко тартат элем деген ушундай бир чоң ою, чоң тилеги жаңы күч менен чыгып турат да улам. И бул акыркы жолу бул референдум менен байланыштуу болду, анткени ага чейин учукпай эле отурган бийлик. Анткени мен деле мисалы үчүн бийлик менен ошол кездерде парламентке келгенде көбүн эсе баягы законопроектный иштерге көңүл буруп, анан бийлик менен деле сен мен дегенге убактымда болгон жок да. Анан кийин референдум маселеси болуп калды, анан кийин конституция келди парламентке, анан референдум маселеси болуп калганда ал жерде четте туруш мүмкүн эмес болчу. Ошон үчүн мен позициямды ачык айта баштаганда кайра ошол баягы эле кайра жаңы толкун менен кайра башталды да. Референдум жөнүндө, конституция жөнүндө эки ооз сөз эметсек, меморандум бар, мораторий бар болчу, туурабы? 2010 жылы мораторий даже конституциянын өзүнүн бир беренесине киргизилген 114-сүнө элдик дагы мындай бир коомдо макулдашуу болгон да. Мына конституция кабыл алдык, 10 жылга буга тийбейбиз деп анан эле чыгып калып атса, ар бир адамда суроо пайда болот да, эмне үчүн болуп кетти, эмне болуп кетти деп. Же ошончолук бир керек беле конституцияны өзгөртүш ушунчалык бир зарыл болуп кетти беле, дагы 4 жыл, 3 жыл күтө турса эмне болот эле? Кандай сиздин оюңуз? Эч кандай зарылчылык жок болчу, анткени бул негизи эң башында ушул 15-нчи жылы өзгөрүү киргизүү идеясы пайда болгондо эле ошондо эле мен каршы чыккам да. Анда как раз прокуратуранын жаңы эле кетип ошондо эле каршы чыккам, анткени кийин баягы мен өтө катуу критикалаганда айтып жүрүшпөдүбү кээде СМИге чыгып, а эмнеге Салянова Текебаев инициатор болгондон чыккан эмес депчи? Бул калп, анткени мен 15-нчи жылы эле чоң ошо мындай саясий билдирүү менен чыкканбыз. И ошондо азыр эч кандай зарылчылык жок, болгон баягы жакшы нерсебиздин баары ушу тапкан нерсенин баарын жоготуп алабыз деген таризде жазылган. Андан кийин 16-нчы жылы киргизип атат, анда дагы ошо каршы чыкканга туура келди, анткени мына мораторий жөнүндө айтып атпайсызбы? Мен юрист катары так айтайын, негизи эл үчүн мораторий жок да конституцияда. Эл үчүн мораторий жок, бирок ал мораторий парламент үчүн бар да. 300 000 кол чогулса же 100 000 азыр? Жок, ошол ал процедурада да иштебейт да. Эгерде эл аркылуу өткөрөбүз десе, мисалы үчүн, анда ошол процедуралардын баарын иштеп чыгып алыш керек болчу. А булар иштеген жок андай процедуралардычы. Анан парламентке тыюу салынган, однозначно тыюу салынган, а бирок элге уруксат бар болчу. Бирок эл деген эми кандай? Сиз айтып аткандай, ал
демилге, ал демилге элдин өзүнөн чыгыш керек болчу. А эгерде мындай формалдык жагын эмес, а формалдык жагы мындай болуп калды да, эми ошо эл өзү эле демилге чогулуп аткан сыяктуучу. А биз эгерде мазмунун карагандай болсок, мазмуну боюнча эл демилгечи болгон жок. Аппарат президента да жазылды тексти, депутаттар кийин кол коюп беришти. Депутаттар кол коюп беришти. Демек, бул парламенттен баягы акыркы тексти парламенттен бүттү десем болот да, а парламентке тыюу салынган да. Де ушундай болот да. Баягы ошо мораторийди баягы тегерен өтөбүз деп, тегерен өтөбүз дегени менен мазмуну тегерен албайт эч кандайчы. Мазмуну калды. Бул парламент аркылуу өттү болуп калды да. Эгерде кийин ким болсо дагы, эгерде ошо хронологиясын көтөрсө, ким жазганын, кандай болуп жазылганын, качан келгенин көргөн болсо, бул айдан ачык эле болуп турат. Бул парламенттен бүттү деп, а парламентке мораторий жарыяланган. Ошон үчүн бул жагынан туура эмес, анткени мындай да конституциянын буквасы эле эмес, духу да болот да. Ошо духун да караш керек. Эгерде мына булар буквасы менен кылган аракет кылды, а эгерде духун карагандай болсо, бул таптакыр туура эмес процесс болду. Эми мазмуну боюнча, эгерде биз 10-жылы жакшы конституцияны жаздык, эми баягы идеалдуу эч нерсе болбойт экен, кээ бир адамдарга кээ бир статьялары жакпай атты, бирок биз 10-жылы конституцияны даярдап атканда көптөгөн мамлекеттердин конституциясын карап аттык да, аларда деле кемчиликтер толтурат, бирок татынакай эле конституциябыз деп даңктап, даңазалап эле жашап атышпайбы, туурабы? Кеп ушу конституцияны аткарууда болот атпайбы? Конституцияны өзүндө эмес, кеп аткаруучулар да болуп атат да. Анан аны түшүнбөй эле ушул конституцияга бир өзгөртүүлөр киргизсек эле биз баарыбыз өнүгүп өсүп кетебиз деген бир калп ой мындай калптандырылып атат да атайынчы. Президент өзү айтпады, мына кайсы бир жыйындарда, мына эменин алдында, 11 декабрдын алдында, мына жаңы конституция кабыл алсак анан баары сонун болот, реформанын баары зымылдап өтөт деген сыяктуу болуп, бирок ошол эле конституцияда президент жана тем более анын аппараты демилгечи боло албайт, туурабы? Боло албайт. Тыюу салынган. А бирок баардыгы көрүп турду, билип турду, жазылып атты, өздөрү да мойнуна алып атты, биз даярдадык деп айтып атпадыбы аппарат өздөрү? Туура, эл качан катышуусу болду, элдин катышуусу качан болду? Качан шайлоо күн болгондо ошондо эл барып катышты, туурабы? Ага чейин эл катышкан жок да. Кээ бир жерлерге барып баягы коомдук талкуу кылып атабыз деп барып коюп атышты, ал болсо мынтип санап көрсө эми аны баардыгын эл деп айтканга болбойт да, туурабы? Анткени как раз ошонун астында дагы баягы эл менен жолугушуу деп дагы депутаттар дагы региондорду аралап жүрүшпөдүбү эл менен жолугуп? Бирок ошол жолуккан адамдардын эгерде санын эсептеген болсо, ал бир азмас эле процент да жалпы элдин санынан, туурабы? Ошон үчүн элге дагы баягы түшүндүрүп элге дагы жеткиргендей убактылар болгон жок да. Анын үстүнө процедуралар болуш керек болчу да. Элдин пикирин ким чогултат, кандай кылып чогултат? Туура. Ким барып элге айтыш керек, жанагыдай комиссиялар түзүлүп, жергиликтүү борбордук комиссиялар, ошонун баарын элдин демилгесин баарын формалдуу түрдө чогултуп анан мына деп көрсөтө тургандай. Туура, эч нерсе болгон жок да. Андай эч нерсе болгон жок, процедуралардын баары башынан негизи бузулду да. Киргизилип аткандан эле эң башынан эле процедуралар башынан аягына чейин бузулду десем жаңылышпайм. Убакыт азайып кетти дейт, аз калды дейт. Мына Белиз жөнүндө эми көп эле айтылып жатат, бир кыскача эмете кетсек, жанагы саясий куугунтук деп атасыз бул жөнүндө. Анан ошол референдумга каршы чыккан ата мекен партиясынын 3 депутатын алып жана Елисеевке байлап, мына Елисеев менен Мегаком менен байланыштуу болгон, байланыш Салянова аркылуу жүрүп турган дегендей чыгарып атышпайбы, анткени жанагы лицензияны Салянова узартып берген деп. Ушу Белиз гейт боюнча эмне деп айтыласыңды кыска бир эметсек? Жанагы коюлуп аткан статья боюнча 304-статьяда мындай квалифицирующий признак бар да, личная заинтересованность деген. Сөзсүз түрдө бир личная заинтересованность болуш керек да. Эгерде мисалы үчүн булардын Белиз боюнча планы ишке ашкан болсо, Салянованын личная заинтересованность бар турбайбы? Улашында лицензия берип Елисеевке, экөөнүн бир мамилелери пайда болуп, андан кийин жана антип 12-жылы договор түзүшүп булар менен, ушинтип 51%тен бир үлүч алып калалы деген турбайбы деп, бир башында бир чоң план болгондо буларда чоң коррупционный схеманы
ойлоп тапкан аракет кылышкан. Качан белиз болбой алгандан кийин, бул Елисеев дагы өзүн өзү кетиш керек да, по идее, өзүн өзү бул да жок болуш керек, жараксыз болуп калат да. Бирок эми тыягы деле жараксыз, биягы деле жараксыз болуп отура бербейт да. Белгилеп деп бир нерсе болуш керек да, туура. Ошон үчүн азыр болгон күчтөрүнүн баарын уже белизи деле унутуп калышты болуш керек, анткени майнап чыкпаарын билип атышат да. Анткени эми жаманатты кылды, жаманатты кылып өзүлөрү да эч бир аракет кылган жок, эми булар жүрө берсин актанып деп койду да бизди. Эми мейли дедик, актансак актаналы деп компания алдык. Ал компания өзүнүн ишин аткарды. Биз ошо белизде. Биз УКМКдан мурун бизден мүмкүнчүлүктөр бар да аларда толтура. Атайын институттар бар, өзүлөрүнүн карым катнаштары бар, атайын органдардынчы. Булар ЭВА алып келмек ал кагаздарын бар. Бирок биз алардан мурун алып келдик. Алардан мурун алып келип, мына Өрбек Шикре жакында баарына тастыктап көргөздү да. Мына алган документ негизи официал документтин кебетеси момундай болот. Биз момундай документ алдык деп көргөзбөдүбү? А булардыкы дагы эле жок деп атат да. Эми ошо Елисеевке дагы эч кандай эгерде билизи боюнча эчтемке болуп аткан болсо, Елисеев дагы муну менен кете берсек уят болобуз деген киши жок да. Жок, эптеп анда жок дегенде бул жерден бирдеме чыксын деп атат да. Эптеп бул жерден бирдеме чыгаралы деп, эми ал баягы эми Кудайга шүгүр, негизи азыр Кыргызстанда ар бир экинчи юрист болуш керек. Оңой эле түшүнчү иш да булчу. А бирок ошого дагы карабай, баары бир кандай болсо да еще баягы не упасть лицом в грязь деп коет го кыргызчачы. Эптеп ошондой болуп калбай эле деп бир нерсени алып чыгалы деп анан аракеттери азыр бүгүн Елисеевке толугу менен жумшалып атат да. Елисеевдин лицензиясына бүттү деп бүтүп калды деп ойлойсузбу? Негизи мен ойлойм бүтүп калды эле деп эле ойлойм мен. Эми булар жаңы провокацияларды ойлоп таап, жаңы бир нерселерди ойлоп таппаган болсо, баягынкы айтылып аткан маселелер боюнча, айтылып аткан маселелер боюнча биз алган кагаздар толугу менен тастыктайт алардын колундагы подделка экен деп. Бул подделка деп бүттү. Эми дагы бир башка бир подделканы алып анан кайра эле бизди убара кылса анда бөлөк маселе. А бул боюнча мен ойлойм ишти ушул эле алардын айткандын ичинен дагы бир нерсе чыгара албайт деп ойлойм. Эми подделка болбосо деле, жасалма эмес болуп чын болсо деле силердин силерге айтпай туруп эле бирөө кагаз жазып койсо эле анан ошол бирөөнүн кагазын алып эле анан бирөөнү жаман күнөөлөгөн болбойт го? Ооба, мен жалпысынан эле ошол баягы условно айтып атам да, жалпы иш фальсификация деп айтсак болот да, ошо подделка болуп атат да. Анткени эми эң эле элементардуу нерселер, биздин паспортный данныйларыбыз деле, ошолор дагы ошону дагы эринишкен деп ойлойм да. Телефон менен эле бири бирлерине айтып коюшкан окшойт, мындай баланча паспорт, баланча серия, баланча аты деп ушу телефон менен эле болгон иштей көрүнүп атат да. Анткени номерлеринен деле, тамгаларынан деле, даже Кыргызстандын атынан көп каталар кетип атпайбы? Бул биринчи келген кагаздар деп атышат э. Дагы аласыңар го дагы жаңы? Ооба, дагы алабыз деп атабыз. Эми азыр пока ал кагаздарыбыз жок, бирок дагы кагаздар келиши керек, күтүп атабыз. Кандай эле ойлойсуз, эмне болуп бүтөт сизге каршы ачылган кылмыш иши? Эми узакка созулушу мүмкүнбү? Антип айта албайм, анткени режиссерлор башка жакта болуп атпайбы? Алар кандай баягы сценарий түзсө ошого жараша болот, ошого жараша болот деп ойлойм. Ошон үчүн башкалардын сценарийин мөөнөтүн мен айткандан. Бирок эң негизги маселе бул жерде кандай десек, маалымат каражаттары менен коопсуздук кызматтары биригип бийликтин кызматын кылып, бир ага жакпаган адамдарды каралоо болуп атат. Элге тигилер өз ишин кылат, маалымат каражаттары, аларга баш ийген маалымат каражаттары өз ишин кылып, анан бийликке жакпаган адамдарды, депутаттарды, саясатчыларды таптакыр элге жаман көрсөтүп койсо, эл баягы түшүнбөсө дагы, ай бул тигинтип бирөө мынтип айтты эле да, анан добуш бергенде же башка иштер болгондо каршы добуш берип коюшу мүмкүн. Туура, эң негизги максат ушу каралоо эле максат. А бирок өздөрү уялып калабыз деп. Ооба, аягында эмне менен бүтөт деп өзүлөрү ушу сиз берип аткан суроону өзүлөрүнө берсе жакшы болмок? Аягында барып эмне менен бүтөт? Анткени эми бизге мисалы үчүн белгисиз болуп атпайбы алардын баягы улам по факту билип калып атпайбызбы бир провокациянычы? Жалпы сценарийин биз билбейбиз да. А алар билген адам катары, ошол сценарийлерди ойлоп таап аткан адамдар катары өзүлөрүнө суроо берсе болмок да, макул, аягы эмнеге барат, анан эмне менен бүтөт деп суроо беришсе жакшы болмок. Рахмат чоң.
Өзіңіз көлі чоң рахмат. Біз мұна өткен жұмада, 26 декабрда, мұрдағы башқы прокурор, жана азыркы депутат Аида Салянова қаршы ашылған қылмыш іші жөнінде сөз болды. Саламат алыңыздар.